Арабташып кеттиң, тигинтешип кеттиң. Энди ушуларга бир жооп да, таксырлар. Дин ал арабтардыкы эмес. Арабтарда христиандар дагы бар, бутпарастар дагы бар. Дин улут эмес, ушуну жакшы түшүнүп алыңыз. Кээ бир кийимди көрүп, ошол карап туруп, анан кийин улутка баа берген, бул туура эмес. Ал макулбу? Жалпысынан бар, жалпысынан кийимди азыр сиздерге айтып бердим, мейли. Бирок азыр бүгүнкү күндө, альхамдулилля, карап туруп, эч кимди, мисалы, шорта кийип алса же болбосо башка кийингендердин баардыгын кичине узун кийип, кичине жоолук салып койсо эле, арабташып кетти. Сразу ошо сөздөр ушул да, бетке неме тырмагандардан. Өзү кылбайт, бирөөнү ушундай кылат иншалла. Мындай ырылдагандарга вообще көңүл бурбаш керек булар. Кудайга шүгүр, альхамдулилля, динибизди кармап, таза жашайлы, уяттуу жашайлы деп, ушуну үйрөнөйлү деп, ушуга чакырып атабыз, ушуга аракет кылып атабыз. Бири бирибизге зулумдук кылбайлы, жамандык каалабайлы деп. Анан кээ бирлер ушундай ла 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 дейт. Эмне кылабыз ага? Алла хидаят берсин, ыйман берсин дейбиз. Бирок, альхамдулилля, мисалы, калпак бар, башка бар, кийим өзү боюнча эле. Тилди күчөйтөйлү, анан көрөк. Өзүбүздүн маданиятыбызды унутпайлы, урп адат каада салтыбыз бар, эч ким каршы чыккан жок. Кээ бир урп адат каада салттар бар динге каршы, мисалы, кыз ала качуу жана бир көп жок нерселерди бар кылып алган нерселерибиз бар, алар туура келбейт. А дини юср, дин жеңил, баарына дин тутуу жеңил. Дин баардыгыбызга бир, баарыбызга бир.